Ассалому алейкум, кадырман кыргызстандыктар, жалпы YouTube көрүүчүлөр. О, 26-июл, 20-жыл. Ойбой, күн ысууда. Кезектеги чыгарылыш жол жээгиндеги арзан срочно сатам. Обмен вариант деген унаалар болмокчу. Эгер сиздер Ылдам кабар каналын көрүп жатсаңыздар, биздин каналга катталып, ар дайым биздин чыгарылыштар менен биринчилерден болуп туруңуздар. Биз өзүбүздүн жумушубузду улантабыз. Аралаш унааларды тартабыз. Сиздер видеону үзбөй көрүп турсаңыздар, сиздер издеген унаалар дагы чыгып калышы мүмкүн. Матыз сатылабы, ака? Сатылабы? Жылы канча бунун? 2004 жылы. Сары түстөгү Матиз 2. Өзбекстан. Өзбекстан. Баасы канча болот, ака, бунун? 120 деп атам. 120. Канча бересиз мындай болушу? 100гө болсо берип. 90го кең. 95ке берип. 95ке берип. Түшүнүктүү. Телефон номериңизди айтып кетиң, ака. 72 менен 72 менен 91 91 74 74 73. 73 номерлерине байланышасыздар. Бирби, ака, объем же 08би? 08. 08 экен. Объем 08 экен. 95ке берем. 90го деле берип бул туруштачы. Молунан көрсөтөйүн. Кандай унаа экен бул? 2003 жылы чыгарылган. Телефон номери 79 менен 83 02 02. Баасы канча болот бунун? 130 бул кандай унаа болуп калат? Бунун аты кандай болуп калат? Suzuki Alto. Suzuki Alto. 130 дейсиңби? 130 миң дейт. Обмен вариантчы? Наличка болсо жакшы болот дейт. Ылдам кабар. Ылдам кабар. Салондорду көрүп турасыздар. Ылдам пробег канча болуп калды? Пробег Ключ жандырсын. Жандырсын. 164 миң экен. Стеклоподъемниктерин мынаны түшүрүп алсаңыздар болот. Электропакет. Түшүнүктүү. Чикко сиздерденби? Канча болот, ака? 60 кеми бар да. 60 кеми бар. 40ка. Болбойт. 48ге бербей койдум. 48ге берип өттүр. 74 менен 06 10 10 номерлерине чала бересиздер. Жылы канча болот ошондо? 96. 96 экен. Лонжерон стойкаларчы? Кылынган. Кылынган. Баары жакшы дейт. Мен артын айлантып көрсөтпөй эле коеюн. Мыналар тыгыз жайгашкандыктан байланыштуу. Кысылып өтө албай дагы калышы мүмкүн. Тико кимден экен? Ээси жок. Баасы жазылыптыр. Тико 1. Тико дейм да, Матиз экен. Матиз, Матиз. Кечиресиздер. Обмен жолу бар экен. 2001 жылы чыгарылган, 105 миң сом. 77 менен 77 87 80 номерлерине чаласыздар. Арттарын бир сырадан көрсөтүп кетейин. Мен Тикону айтканына байланыштуу Матиз унаасындагы Тикого алмаштырып алдым окшойт. Матиз канча болот, ака? 2006 жылы чыгарылган Матиз 2, 08 объем, 0553 56 36 37 номерлерине байланышасыздар. Айнегине лобоюнда таш тийгенби, жаракасы бар экен. Бунун баасы канча болот? Баасы канча, ака? 120. Канчага баа кылышты? Баа 100 кылып атышат. 100 кылып атышат. 90го? 190 ошондой. Түшүнүктүү. Боло берет. Жакшы чалып сүйлөшүп көрөсүздөр. Обмен барбы, ака? Обмен жокпу? Түшүнүктүү. Наличка дейт. Ака, Тико канча болуп атат? 37 миң дейт. 77 менен 89 89 41 экен аягы. Кайсы бул, э? Лонжерон стойкалары кандай болуп экен мында? Алдында урулган жери бар экен. Аты ылдам кабар, ылдам кабар. Менде дагы бирөө бар, брат. Кандай? Бул кирүүсү. Мындан менен тартып өтөбүз азыр. Мына Матиз кимден экен? Матиз кимден, Матиз? Тартып бар окшойт. Буну тартып элекмин. Матиз 2, 2004 жылы чыгарылган. Абалы орто деңгээлде. 990 менен 10 52 60 номерлерине байланышасыздар. Сиденьяларга чехолдор кадалыптыр. Көрүп турасыздар. Пробеги 165 миң экен. Механика. Ака, баасы канча болуп атат? 120. 90га багылса, 80ге багылса болгудай. Түшүнүктүү. Тико, канча болот осун? 90 деп атабыз. 90 деп атасыңар. Лонжерон, стойкалар. Жакшы. Жакшы баары. Күрөң түстөгү 2000 жылы чыгарылган, 08 объемду Тико. Лонжерон, стойкалары жакшы дейт. 77 менен 71 17 18 номерлерине байланышасыздар. Үстүндө мындай темирче коюлуптур, жасалыптыр атайын. Жүк бүк коюп, узун жолго чыксаңыздар деле болгудай. Матиз кимден экен? Сизден бекен? Канча деп атасыз? 90 кеми бар. 90 кеми бар, Матиз 1. Арзан чыкты мына. 98 жылы чыгарган, 90 миң болсо, 60 миңге багылса, же 70 миңге багылсаңыздар болгудай. 08 707 менен 32 37 63 номерлерине байланышта. Сиздин чехолдоруна, сыйларга чехолдорго да алып тур. Механика, 232 миң пробеги менен экен. Арткы тарабында бир сыйра көрсөтүп кете берейинчи. Ошо номерлерби? Тек паспорту? Жок, тек паспорт жоготтум ушу. Мына тек паспортту жоготтур. Жакупов Нурбек. Жакупов Нурбек дейт. Каерде турат? Жакупов Нурбек Абдурович дейт, а? Ушул тек паспортту жоготтур. Матиз 1дики экен, а? 71 менен номер чалып койсун. Эгер таап алгандар болсо, азыр 71 менен. 71 менен 00 00 33 33 93 93 номерлерине байланышып, сүйүнчүсү бар. Сүйүнчүсү бар дейт. Тапкандар болсо кайрылып коюңуздар. Түшүнүктүү. Мында Матиз 1 турат го. Бул канча болду экен? Матиз 1 канча болду? 120 миң болот. 2. 2 кечиресиздер. 73 менен 74 84 номерлерине байланышасыздар. 125. 125 канчага багылды? 108. 108ге багылды. Салондорду көрүп атасыздар. Сигналдарга чехолдор кадалган. Пробеги 84 миң дейби? Родной же эме болгонбу? Родной экен пробеги. 84 миң. Жакшы сүйлөшүп көрсөңөр. Обмен барбы? Обмен жок. Обмен жок дейт. Дагы бир жолу номерлерин көрсөтүп кетейин. Жакшы сүйлөшүп көрөсүздөр. Ылдам кабар. Эми наркоюзга өтөт окшойм. Наркоюздөгү Мерстерди, же болбосо Nexia унааларын көрсөтүп келейин. Сиздерге мына Матизди көрсөтүп, мына Nexia'ны көрсөтөйүн. Nexia канча болду? 110. 2006 жылы чыгарылган, 0550 менен 70 19 99. 110 миңге. Канчага бербедиңер? 80ге бербей койдук. 80ге бербедик дейт. Пробег канча болду? Эртең карап беребиз. Пробеги тегеренип кеткен го дейм, а? Башкача болду. Түшүнүктүү. 80ге бербедим дейт. Эгер жакса сүйлөшүп көрө бериңиздер. Матиз канча болот, ака? 110 дейт. 2007 жылы чыгарылган, 78 менен 97 52 58. 110 болсо, буну 70ке же болбосо кошуп багылсаңыздар боло берет. Ылдам кабар. Мындайынан өтө берейин. Арамызда портер чыгып калды. Жок, бул сатылбайт. Тико канча болду, ака? 110? 90 миң. 90 миң дейт. 96 жылы чыгарылган, 70 менен 48 26 71. Канчага багылды, ака? Канчага багылды? Багып элек. Багып элек. Канчага берем деген оюңуз бар мындай? Накытка. Накыт болсо 71 миңге берем. 71 миңге берем дейт. Лонжерон, стойкалар жакшы. Заводскойбу? Лонжерон, стойкалар заводской экен. Заводской экен. Обмен барбы? Обмен дагы жок. Бишкекте 21.07, сатылбайт окшойт. Чико сизден бака? Ооба. Канча атасыз? 70 кеми бар. 70 кеми бар, түшүнүктүү. Лонжерон, стойкалар кандай? Бир жагы кеткен. Бир жагы кеткен, бир жагы жакшы. Бир жагы жакшы. Түшүнүктүү. Мына 07 кимден экен? Ээлери жок экен. Мен өдөлөй берейин. Мен биринчи дарбаза тарапта жүрөм, арзан катары экинчи дарбазага чейин жайгашкан. Катарынан тартып кетебиз. Ох, күн ысы да. 07 канча болот, ака? 07 канча болот? 110 000. 2011-жылы чыгарылган. 700 менен 37 11 11 номерлерине байланышасыздар. 711 02 Оштун аймагына катталыптыр. Канчага баа кылдыңыз, ака? Кайсыны? 07ни. 79. 79га баа кылыптыр, бериптир. Мерс кимден экен? Сизденби? Мерс канчада атасыз? А, бул арзан видеолор да, арзандарын тартсам. 120бы? 120 дейт. Көрүп турасыздар, титановый дисктер да. Телефон номери 96-жылы чыгарылган, 08 07 94. 90-жылы чыгарылган, 1.8 объемдуу Мерседес унаасы. Ака, канчага баа кылды? Канчага баа кылды Мерсти? 45. Канчага баа кылды, ака? Баа элек, түшүнүктүү. Баа элек экен. Ойбой, сизденби? 06 канча болот, ака? 88-жылы чыгарылган, 0551 26 86 96. Канча дейсиз, ака? 50. 50 000 дейт. 50 000 болсо, эркекче мен 35 000ди алып берем. Титановый дисктерде экен. Салондорун бир сыйра көрсөтүп кетейин. Балким жакса, сиздер алып калышыңыздар мүмкүн. Мерс кимде, сизденби? Мерс сизденби? Канчада атасыз? Канчада атасыз баасын? Сатылды. Сатылыптыр. Канчага алдыңыз, ака? Ака, канчага саттыңыз? Сыр болбосо. 60. 60ка саттыр. Мерседес 80 унаасы 60 000ге сатылыптыр.